урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаров мына туура 3 жыл мурун бийликке келгени чын. Ошол 3 жылдын ичинде жок эле дегенде бир канча ошол спорт тармактарында 2-2,5 эсе каржылоо көбөйдү. Бул эң кыйын, эң оор шарттарда чоң спортту биздин улуттук намыс үчүн акчаны биз аябашыбыз керек деп чыгарып берип атат. Билип атасыздар, мына эртеңки эмки жылкы бюджетти биз дагы көбөйгөнү турат. Буюрса чоң-чоң ири инвестициялар билесиздер, бир заматта эле чоң заводдор курулуп калбайт экен. Ошолордун баардыгы эмки жылы кирет. Буюрса ошол спортубуз, чоң спортубузга дагы, анан массалык спорт, физкультурага дагы бүт мындай каражат аябайбыз. Ушуларга биз беребиз деген чоң бир тапшырмаларды коюлуп атат. Анан мен мүмкүнчүлүктөрдөн пайдаланып алдын ала да айтып коюшубуз керек. Ушул күзүү дагы ушул спорт тармагында дагы чоң бир өзгөрүүлөр да күтүлүүдө. Бул дагы ошол спортко, физкультурага, балдар спортторуна жалпы элибизге ушундай бир көңүл буралык, ресурстарды көбөйтөлүк деп атат.